Япониянын автоунаа чыгаруучу Toyota компаниясы 6,5 миллион сатыкка жиберген унааларын артка кайтарат. Ишкана жетекчилиги бул кадамды унаалардын терезесин көтөрүүдөгү айрым кемчиликтерге байланыштырат. Мындай көйгөйлөр компаниянын Yaris, Vitz, Corolla, Matrix жана Camry унааларында байкалган. Маалыматка ылайык, унаалардын 3 миллионго жакыны АКШдагы, 1,5 миллиону Европадагы жана 600 миң Япониядагы компанияларга жеткирилмекчи. Toyota компаниясы буга чейин унааларынын техникалык кемчиликтеринен улам бир нече ирет артка кайтарган эле. Ошондой эле сатып алган кардарларга 1 миллиард доллар өлчөмүндөгү компенсация төлөп берген.